Жасалма интеллекттин эң алдыңкы үлгүлөрүнүн потенциалы жана коркунучу дүйнө коомчулугун түйшүлтө баштады. Дүйнө жүзү боюнча мамлекеттер бул технологияны пайдалануу менен бирге ошол эле маалда аны көзөмөлдөп турууну каалайт. Британ премьер-министри технология адиси Ян Хогартты жасалма акылдын Британияда коопсуз өнүгүүсүн көзөмөлдөгөн атайын кызматка дайындады. Бул системалар канчалык кубаттуу экендигин көрдүк. Эми болсо башка суроо турат. Бул системаларды тамактандыра берсек, мисалы маалыматтарды жана ресурстарды бере берсек, бара-бара бул технологиянын кубаты чексиз болуп калат. Акыркы маалда жеке сектор бул технологияга абдан кызыгып жатат. Бир топ ресурстар коюлуп жатат. Кайсы маалда бул технологиянын жасалма акылы адам баласынан ашып түшөт же кайсы маалда жасалма акыл жаңы коркунучтарды туудурат деген суроолор турат. Мындай суроолорго бир тараптуу жооп жок. Ал жумуш орундарына да коркунуч жаратат, туурабы? Жумуш орундарындагы жасалма акылдын колдонулушу маселесине келгенде, глобалдык деңгээлде жеңгендер да, утулгандар да болот. Британиядагы жумуштарды кантип сактап калабыз? Биз ошону ойлонушубуз керек. Бул алдыдагы маселелердин бири. Учурда өзүбүз кылып жаткан жумуштардын көбүн аткара алчу технологияны биз өзүбүз өнүктүрүп алдык. Эми ушул сыяктуу негизги суроолордун үстүнөн иштешибиз керек. Жасалма акыл нейрон тармактары деп аталган компьютердик системада түзүлөт. Аны жаратууда адам баласынын ой жүгүртүү процессине тартылган клеткалар үлгү болгон. Жасалма акыл системалары барган сайын өнүгүп жатат. Себеби аларга барган сайын көп маалымат берилип келет. Эбегесиз чоң китепканадай болгон чексиз маалымат берилип жатат. Анын негизинде алар кайталанган каталарды көрүп, көйгөй чечкенди үйрөнүп алат. Алар жада калса өзүнүн каталарын да кайталабайт. Жасалма акылдын жакшы жактары да бар. Мисалы, саламаттыкты сактоо тармагында ал рак илдетин аныктоодо жана жаңы дарыларды табууда өтө пайдалуу. Бир эки сөздү колдонуп, жасалма акыл сүрөт да тарта алат. Мисалы, үстүбүздөгү жыл башында Рим папасынын сүрөттөрү интернетте тарап кетти. Бирок алар накта сүрөт эмес экенин эч ким билген жок. Жалган маалыматты таркатуу бул жасалма интеллект келтирген коркунучтун бири. Ири технология компаниялары жасалма акыл маселесине келгенде абдан жооптуу болууга тийиш. Түндүк Ирландияда Эмма өзүнүн маркетинг программасын түзүп алган. 2 секундага жетпеген убакыттын ичинде Вөли вебсайты сизге жаңы вебсайтты түзүп берет. Бирок Эмма кубаттуу технология болбосо стартапын өнүктүрө аламбы деп кабатыр. Эгер инвестицияларды кабыл алгыбыз келсе, анда биз Волли вебсайтын сатышыбыз керек болот. Натыйжада иш жүзүндө бул технология чоң компанияга барып кошулуп калат. Ушул себептерден Британия ири технология компанияларына көз каранды болуп калышы мүмкүн. Жасалма акыл технологиясына кылдат мамиле жасоо керектиги түшүнүктүү. Анын пайдасын болушунча колдонуп, ушул эле маалда анын зыянын жана коркунучтарын ооздуктап алуу абзел. Бир да мамлекет, бир да технология компаниясы же жада калса технологиянын өзү ээ жай бербей кетүүсүнө жол бербеш керек.